Ал буган дейин сот чечимен жабылган Оңтүстүк Казакстан облыстык туберкулезге каршы диспансери жумушун кайта жалгастырып жатыр. Бул тууралуу бүгүн Алматыда өткөн баспасөз маслихатында улуттук туберкулез маселелери орталыгынын директору маалымдады. Тилеухан Адилбаевдин айтуунча, облыстагы бир катар туберкулезге каршы диспансерлер эпидемиологиялык талаптарга сай келмейди. Атап айтканда, маңыздуу нысандардагы коршоо менен желдетүү жүйөсү иштен чыккан. Сондуктан олкулуктардын алдын алуу үчүн облыстык ден соолук сактоо департаментине усунуш жасалыпты. Соган карамастан туб диспансерлерде наукастарды эмдөө чаралары токтотулган жок, дейди. По обоюдной договоренности. Облыстык туберкулезге каршы диспансердин башчысы менен облыс сотунун өз ара келисими менен сот чечимин орундоо 9 айга чегертилди. Осы аралыкта туб диспансердеги кемчиликтер жоюлуу тийиш. Ал биз өз тарапыбыздан жукпал дертке шалдыккан наукастар көшөгө чыгып кетпеш үчүн күзөттү күчөйтүүнү сундук. Десе де елімізде соңғы 10 жылда туберкулез дертіне шалдыққандар саны едәуір азайған. 2013 жылмен салыстырғанда былтыр өкпе құртын жұқтырғандар саны 9,5% төмендеп, өлім жітім көрсеткіші 16% қысқарған екен. Бірақ мамандар түрмеден туберкулез жұқтырып шыққан азаматтарды табудың қиын екенін айтуда. Сондықтан оларды мәжбүрлі түрде емдеу үшін елімізде сотталып шыққан 55 азаматқа іздеу жарияланғанын жеткізді.